Bugün özüңүздөргө маалым болгондой, Кыргыз Республикасынын урматтуу президенти Жапаров Садыр Нургожоев тарабынан коммерциялык эмес уюмдар жөнүндөгү мыйзамга кол коюлду. Мыйзам расмий жарыяланган күндөн тартып 10 күндөн кийин күчүнө кирет жана министрлер кабинети бир айлык мөөнөттүн ичинде өз чечимдерин мыйзамга ылайык келтириш керек. Бул мыйзамда чет өлкөлүк коммерциялык эмес уюмдун өкүлдөрү жана чет өлкөлүк коммерциялык эмес уюмдардын уставдык багыттарында ишмердүүлүктөрүн түрүндө аныктыктар киргизилди жана саясий ишмердүүлүк жөнүндө анык түшүндүрмө аныктамалары киргизилип жана кайсыл ишмердүүлүктөр менен алектенүү дагы каралды. Бул мыйзам коммерциялык эмес уюмдардын бүгүнкү күндө болуп аткан тактык эмес ар кандай багыттагы башаламан иш алып барып аткандарына бул мыйзам чекит коюп, аларды бир калыпка, багытка түшүрүп келет. Бул мыйзамдын аткаруу максаты боюнча дагы юстиция министрлигине жүктөлгөн талаптар бар. Юстиция министрлиги дагы өзүнчө жобо жана тартипти иштеп чыгуу керек. Бул буга чейин чет өлкөлүк коммерциялык эмес уюмдар жана алардын өкүлчүлүктөрү өзүнчө катталбай келсе, мындан ары юстиция министрлигинде өзүнчө реестрде катталып жүргүзүлөт. Ал каттоонун тартибинде юстиция министрлиги иштеп чыгып, коомдук талкуу менен бекитүүгө жатат. Ал жерде чет өлкөлүк коммерциялык эмес уюмдун уюштуруучулары, жетекчиси, алардын даректери жана башка тийиштүү маалыматтар камтылып келет. Андан сырткары юстиция министрлиги ыйгарымдуу орган катары бул жерде дагы чет өлкөлүк коммерциялык эмес уюмдардын ишмердүүлүгүн, аларды текшерүүгө, алардын уставдык максаттар менен иш алып барып аткандыгын, аларды жыл сайын өткөзүп аудиттин корутундуларын алууну, алардын расмий чогулуштарына, аларга келип түшкөн акча каражаттарынан, алардын максаттуу уставтарга дал келип аткандыгы боюнча дагы мониторинг ыйгарымдуктары каралган. Бул жерде азыр юстиция министрлигинин алдындагы тапшырмалар бул эки ченемдик укук актыны иштеп чыгуу, бул тартип жана жобону. Тартип жана жобону иштеп чыгууда юстиция министрлиги ченемдик укуктук актыларды кабыл алуунун тартибине ылайык расмий коомдук талкууга чыгат, кызыктар тараптар менен эксперттер менен макулдашып ченемдик укуктук акты иштелип чыгат. Жана иштелип чыккан кабыл алынган тартип жобо боюнча талаптар аткарылат. Ал жерде көрсөтүлгөн эскертүү берүү, эскертүүнү көрсөтүлгөн бузууларды жойбогон учурда анын иш аракетин убактылуу токтотуп туруу же уставтан сырт чыгып кеткен юридикалык жактар ошол коммерциялык эмес уюмдардын ошол тийиштүү болгондордун иш аракетин токтотуу же мажбурлап жоюу боюнча сотко кайрылуулар каралат. Бүгүнкү күндө коммерциялык эмес уюмдардын саны 25 000 чукул. Анткени баардык эле коммерциялык эмес уюмдар эмес, бул жерде ошол коммерциялык эмес уюмдар боюнча мыйзам менен жөнгө салынган бул коомдук бирикме, коомдук фонд, мекеме жана юридикалык жактардын бирикмеси катары түзүлгөн уюмдар жөнгө салынган. Бул уюмдардын өзгөчөлүктөрү булар ошол буга чейин мыйзамда көрсөтүлгөн максаттар, уставта көрсөтүлгөн максаттардан сыртка чыгуулар менен келип түшкөн акча каражаттардын ал банктык эсептер менен же кандайдыр бир жолго келгендердин расмий жарыялоодон мындай кандайдыр бир учурларда качып деп айтсак болот, качып же жашырып келген өз алдынча ыктыярдуу түрдө отчетторду салык орган сайтына жайгаштыруу нормасында дагы ал жерде көрсөтүлгөн суммалар менен реалдуу түрдө келип турган суммалардын аябай эле чоң айырмасы бардыгы дагы бул ыйгарымдуу органдардан жана изилдеген эксперттердин маалыматтарында биз күбө болгондой. Бул жерде ошол 25 000 чукул коммерциялык эмес уюмдун ичинен 2 000 бул чет өлкөлүк катышы бар. Чет өлкөлүк өкүлчүлүктөр менен чет өлкөлүктөрдүн катышуучулары менен түзүлгөн юридикалык жактар болуп саналат. Булар ошол басымдуу бөлүгү коомдук бирикме менен коомдук фонд катары түзүлгөн. Буга чейинкилер мындан ары буга чейинкилери дагы кошулуп атайын ошол чет өлкөлүк коммерциялык эмес уюмдардын реестрине кирип катталып жаңы тартипке ылайык жүргүзүлөт. Мыйзамдын максаттары саясий ишмердүүлүккө аралашып келген бейөкмөт уюмдар буга чейин да өзүңүздөр күбө болуп жана мыйзам кабыл алуудагы маалымат негиздемелер көрсөткөндөй да булар шайлоолорго, коомдук саясий ишмерлерге, булар шайлоолорго, коомдук саясий иштерге активдүү катышуу менен алар шайлоонун жыйынтыктарын бурмалоого же кандайдыр бир жыйынтыктарга жетүүгө, мамлекеттик ишмерлерге кийлигишүүгө
жана мамлекетте болуп аткан саясатты сурамжылоо башка жолу менен өздөрү кызыктар болгон бир көрүнүштө жыйынтыкты көрсөтүүгө аракет болуп келген. Бул биздин мамлекеттик жана улуттук коопсуздукка жана маалымат коопсуздукка бул өтө чоң таасирин тийгизип келген. Бүгүнкү күндө ошол эле учурда эң чоң талаптардын бири келген акча каражаттары ар бир кандайдыр бир уюм, бейөкмөт уюм иш-чараны уюштурганда кандайдыр бир максаттарга жетүүдө сөзсүз түрдө ал бир акча каражатсыз ишке ашпайт да. Ошол чоң акча каражаттардын келип түшкөн көрсөткөн суммасы алардын айырмасы болгондуктан бүгүнкү күндө биз мыйзам бардыгыбызга талап болгондой мамлекеттик кызматкер дагы, коомдук ишмер да же жеке жарандар дагы бардыгы акча каражатын көрсөтүү милдеттүү. Эгер аны жашырган дагы бир көрсөтпөй учурларда ыйгар муктуу орган бул жерде юстиция министрлиги болуп аныкталып атат да юстиция министрлигинин кызматкерлери алардын жыйындарына катышуу менен алардын кандай максатта иштерди алып барып аткандыгын жана ошол эле учурда жыл сайын көз карансыз аудиттин корутусун алып ошол жерде аудиттин корутундусуларда жана ишмердүүлүк боюнча бузуулар укук бузуулар аныкталган учурда аны эскертүү берүү алгач анан убактылуу токтотуп туруп анан жоюуга болгон кадамдар болот. Бардыгыбыз мыйзамдын талабы менен иштешибиз керек. Ким кандай уюмда болбосун бирөөдөн талап кылганды дагы биз өзүбүздөн да талап кылып ачык айкындуулук принциптерин ишке ашырышыбыз керек.